Kubatlı Kısır. Ulttuk Kolsuz Mamek Tendi'nin ceke kuramı tabi ki canlı olarak açığa dizildi. Önşetçi Törüğası, Genel Arkadaşı. Президент Садыр Жапаров Улуттук Коопсуздук Мамлекеттик Комитетинин кибер коопсуздук боюнча координациялык борборунун жаңы имаратынын ачылышына катышты. Өлкөнүн кибер коопсуздугун камсыздай турган заманбап борбор эл аралык стандарттарга жооп берген акыркы технологиялык жабдуулар, аппараттык жана программалык камсыздоо системалары менен жабдылган. Бул багытта тиешелүү иштерди жүргүзүү үчүн бардык зарыл шарттар түзүлгөн. Борбор кибер коопсуздукту камсыздоо, компьютердик чабуулдарды аныктоо, алдын алуу жана бөгөт коюу боюнча мамлекеттик органдардын компьютердик кагылышуу, түшүнбөстүктөргө каршы аракеттенүү борборлорунун ишин координациялайт. Президент баса белгилегендей, азыркы замандын мындай чакырыктарына каршы турууда өлкөдө активдүүлүк менен түзүлүп жаткан санариптик инфратүзүмдөрдүн жана кызматтардын кибер коопсуздугун камсыз кылуу абдан маанилүү маселелердин бири. Ушуга байланыштуу УКМКнын маанилүү объектиси кибер коопсуздук боюнча координациялык борборунун жаңы имараты ачылууда. Садыр Жапаров учурда улуттук экономиканы санариптик трансформациялоо багытында жигердүү кадамдар жасалып, жарандардын заманбап электрондук кызматтарга жетишүүсүн камсыз кылуу үчүн болгон күч аракеттер жумшалып жатканын эскертип өттү. Бул багыттар мамлекеттик өнүктүрүү программаларынын алкагында артыкчылыктуу багыттар деп эсептелип, аларды ишке ашыруу мамлекет башчысынын жеке көзөмөлү. Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздугун камсыз кылуунун жалпы тутумундагы бул жаңы багыт азыркы учурда калыптануу стадиясында десем болот. Ошентсе да акыркы учурлардагы мамлекеттик жана башка маалымат тутумдарына жасалган хакердик чабуулдарды эске алганыбызда бул тармакты тез арада сапаттуу деңгээлге көтөрүп өнүктүрүүнү мезгил өзү талап кылууда. Бул иштин актуалдуулугу эл аралык жана аймактык коопсуздукту камсыздоо чөйрөсүндөгү динамикалык процесстерге, ошондой эле дүйнөдөгү аскердик саясий окуялардын кесепеттерине байланыштуу экенин баса белгилеймин. Ошондуктан коомдук инструменттерди калыптандыруу, бекемдөө менен биргеликте кибер коопсуздук чөйрөсүндө чет өлкөлүк алдыңкы тажрыйбаларды жана өнөктөштөрдүн ийгиликтүү иш аракеттерин эске алуубуз өтө маанилүү. Мамлекет тарабынан улуттук коопсуздук органдарынын материалдык техникалык базасын чыңдоо жана тиешелүү иштердин инновациялык багыттарын ар тараптуу колдоо боюнча кечиктирилгис чаралар көрүлүүдө. Мындай аракеттер өлкө коопсуздугуна таасир эте турган ички жана тышкы коркунучтарга өз убагында бөгөт коюуга жөндөмдүү болгон атайын кызматтын жаңы моделин түзүүгө бекем негиз болоруна терең ишенем. Ошондуктан, урматтуу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин кызматкерлери, биз мамлекет тараптан сиздерге болгон керектүү мүмкүнчүлүктөрдүн бардыгын, шарттардын бардыгын түзүп беребиз. Кандай материалдар керек болсо, биз күчүбүздү дагы, убактыбызды дагы, акча каражатыбызды да, аябайбыз дагы бардык шарттарды түзүп беребиз. Ал эми калган мамлекеттин ички тышкы коопсуздугунун камсыз кылуу боюнча алар сиздердин мойнуңуздарда. Урматтуу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин кызматкерлери, заман чакырыгына каршы туруп, кибер коопсуздукту камсыз кылуу максатында ачылып жаткан борборубуз кут болсун. Борбордун ишин ийгиликтер коштоп, элдин үмүт тилегин актаган жайга айлансын. Сиздерге кажыбас кайрат, бекем эрк, мекенчилдикти каалаймын. Ата мекендин коопсуздугу үчүн күнү түнү тыным албаган ак эмгегиңиздердин акыбети кайтсын. Жаңы имаратыбыз ак жолтой болсун.